Зулпукаров Алтынбек Зулпукарович, Батырал Сыдыков атындагы Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин ректорунун кызмат ордуна 26-жылдын 1-июлунан тартып дайындалсын. Анан кийин баардыгыбыз күткөндөй өзгөрүү болуп турат да. Тарыхый күндөрдүн бири болуп эсептелип калат. Өнүгүүнүн баскычы болуп калат деп баардыгыбыз ошондой ишеним артайлы. Ишеним көрсөтүп, ушул кызматка дайындаганына ушул ыраазычылык билдирем. Мен ойлойм, ушул министрликтин ушул бизге, жеке мага көрсөткөн ушул ишенимин актайбыз демекмин. Ошол биздин конкурс комиссияда негизги айткан жанагы багыттар боюнча негизги программабызды, ушул биздин мына коллектив деп турат, мен үчүн негизги жалпы команда деп коеюн. Бул мен үчүн команда, ушул университеттин жалпы жамааты. Кудай буюрса, чынын айтканда, бир эки эле уч адам эч нерсе жасай албайбыз. Биздики ушул мындай тепкичтер боюнча биргеликте ушул университетти алдыңкы, Кыргызстандагы алдыңкы университеттердин катарына кошобуз деп ушул ишенимдүү айта алат элем.